Кече күнгө кечке чейин 140 миң адамдай эвакуацияланып бүтүштү. Азыркы күндө Илелек районунда, Баткен районунда элдердин саны кыйла азайды дагы и мындай бир 20-30 пайыз эле элдер калды. Анан ага карабастан азыркы моментте ошо Разаковда, Сулюктуда, Маргунда, ошо Илелек районунда мындай гуманитардык кичине бир кризис болуп атыптыр. 1-2 күндүк продуктылар калыптыр. Ошого азыр продуктыларды уюштуруп колонна-колонна менен чыгып атабыз. Бүгүн эртеңден саат 5:30 бир машинени Разаковка жеткиздик. Азыр 2 ховону Маргунга даярдап атабыз жана 1 ховону Сүлүктөгө. Адамдары дагы адан тышкары дагы бирден бир 2-2 рейс кылабыз. Анан будан тышкары дагы могу Кадамжай районуна толук биздин элибиз ал жака көчкөндүктөн ал жердеги элдердин ошо жайгашкан жерлерин тактап кайсы үй бүлө канча адамдарды кабыл алганын тизмелерин тактап ошо адресине кылып туруп ошо үй бүлөлөргө ошо керектелүүчү гуманитардык жардамдарды жеткизип бүтүрөбүз. Азыркыда могу келип аткан түнү менен гуманитардык жардамдар келип атат. Ошо гуманитардык жардамдарды если мынабу оор жолдорго чыдабаган машинелерди могу өзүңөр көрүп атасыздар мондай узун чоң шаланда машинелерди бул жерден түшүрүп компоновать этип туруп мондай ховолорго жүктөп туруп берки тоо жолунанбы же төрт көчө ачылып кала турган болсо төрт көчөдөн алып адамдарды Илелек районуна кетиребиз. Урматтуу мекендештер, сиздердин мына жардам берип атканыңыздарга аябай мен терең ыраазычылыгымды билдирем. Бирок бир айта кетет элем, азыр ушу мына күндүн ысыгына байланыштуу көп мөмө жемиштер бузулуп жана кээ бирки продуктылар ашыкча болуп келип аткан моменттерде болуп калып атат. Анан ошого карата мен сиздерди чакырат элем, бизде өкмөттө бирликте бир расчетный счет ачылды. Ошого мүмкүнчүлүк болушунча каражаттар аркылуу ушундай жардамдарды көргөзсөңүздөр. Себеби дегенде мына 2-3 күндүн ичинде аябай материалдык көп чыгым болду, материалны ушерип аябай мурунку караганда бир нече эсе көбүрөөк болду. Ошого мен ойлоймчу түзмө-түз жабыркаганган үй бүлөлөргө ушу каражат жагынан жардам берсек мен ошону туура деп эсептейт элем.